Саламатсыңар ба, урматтуу окуучулар. Сабагыбыз негизги диний маалыматтар. Мындан мурунку сабакта исламдагы имандын шарттары, ишеним негиздери деген теманы баштаганбыз. Мына ошол сабакты кайрадан улантабыз. Урматтуу окуучулар, мурунку сабагыбызда иман же башкача айтканда ишеним деген эмне? İman keltirüüdө жүрөктүн орду кандай, тил менен айтуунун орду кандай, момун ким, капыр деген ким, мушрик жана мунафык ким деген темалар менен биргеликте калимаи таухид жана калимаи шахадат кандай сөздөр, маанилери кандай, ислам динин жаңы кабыл алып жаткан адам кайсы сөздөрдү алгач айтыш керектигин талдаганбыз. Ал эми бүгүнкү сабагыбызда ошол теманы улай İslam dininde imanın şartları cevap bosa işenin negizleri degen temaga toktalabız. İslam'da imanın işenin negizleri kaysılar? Bu boyunca bir hadisimiz var bizden, barınızlar bilesinler. Hazreti Muhammed Peygamber'dan iman emne deyip suralganda Hazreti Peygamber iman Allah Ta'ala'ga, periştelerine, peygamberlerine, ahiret gününü, cakşılık cana camandık Allah'dan bolorna çın dilden işeni ödep imandın negizgi şartların bizge belgilep ötkön. Navşonun negizinde aman tudubasın biz barıbız cattıganbız. Aman tudubası de genemle bir, daha bir yol kaytala ötük etele. Aman tu bu bir dua imandın şartların içine kantı. Bu cerde emni aytılar. Okuluşu Âmentu billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulih vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi ta'ala vel ba'thu ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh deyip okulat. Manisi kanday, men Allah Ta'ala'ga, periştelerine, ıyık kitepterine, paygambarlarına, akiret gününü, tağdırga, cakşılık cana camandık Allah'dan boloruna, çın dilinden işenemin, iman geltiremin. Ölümden kiyin, akiret yaşosu bar ekendigi çındık, Allah'dan başka kuday jok ekendigin, cana Muhammed, anın kulu, cana elçisi ekendigin, tastıktaymın, kubölük beremin degendik. Jogoruda görünüp turganday, amantu dubası imanın şartların kamtıgan duba cana munu ar bir musulman jatka bilüüsü şart. Başkaça aytkanda, imanın şartları emneler ekendigin ar bir momun musulman jatka bilip, oşolor turasında malumat alıp, tereng işenimge ee bolusu şart. Демек, ар бир мусулман төмөндөгүлөргө чын дилинен ишенип, иман келтирип, ошого жараша өмүр сүрүүсү шарт дедик. Алар кайсылар экен ал ишеним негиздери? Биринчиси, Алла Тааланын бар жана бир экендиги, бүтүндөй ааламды жараткандыгы, бардык жер бетиндеги жандуу жансыз нерселерди жараткандыгы, анын кудуреттүү сапаттары бар экендиги. Андан кийин анын ар кандай кызматты аткарган периштелери бар экендиги. Бул боюнча периштелерге ишеним деген темада дагы кеңири токтолобуз. Чоң периштелер кайсылар? Биздин жакшылык жана жамандыгыбызды жазган периштелер кайсылар? Мына пайгамбарлар менен байланыш куруп, аларга вахий алып келген периште кайсы? Жан алуучу периште кайсы? Ошол ар бири туурасында периштелерге иман деген темада кеңири токтолобуз. Андан кийин адамдарды жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарган пайгамбарларды жөнөткөндүгү. Адам алейхиссаламдан Мухаммед пайгамбарга чейин 124 000 пайгамбар келген деп айтылат. Мына ошол пайгамбарлардын ар биринин негизги милдети, максаты адамдарды таухид ишенимине чакыруу болсо, аларды жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарган адамдарды жакшылыкка чакырып жамандыкка кайтарган ошол пайгамбарлар болгон. Мына ошолордун бар экендигине ишенүү.
Андан кийин өзүнүн мыйзамдарын адамдарга жеткирүү үчүн ыйык китептерди жөнөткөндүгү. Урматтуу окуучулар, булардын ар бирине кийинки темаларда кеңири токтолобуз. Кайсыл пайгамбарга кайсыл ыйык китеп жөнөтүлгөн, Иса пайгамбарга, Муса пайгамбарга, Мухаммед пайгамбарга кайсыл ыйык китептер жөнөтүлгөндүгү кеңири токтолобуз. Азыркы темабыз бул ушул имандын шарттарын жалпылоо иретинде болуп атат. Булар кайсылар экен? Özünün mıyzamdarını adamlarga jetkirüü üçin ıyık kitepterdi jönötkendigi. Başkaça aytkanda ıyık kitepterge işenim. Ölümdön kiyin akiret jaşoosu bar ekendigi. Oşol künü kılıngan ar bir jakşılıkça jamandıktın kaytarımı bulooru. Andan kiyin ar bir adamdın tağdırı bar ekendigi. İslam dininin negizgi işenim negizleri bolup Nauşlar eseptelet. Demek kaysılarken bular Amantunun negizinde İslam'da işenin negizleri Allah'a işenü, periştelerge işenü, adamdardı jakşılıkka çakırıp jamandıktan kaytargan paygambarlarga işenü, özünün mıyzamdarın adamdarga jetkirüü üçün ıyık kitepterdi jönötkön demek ıyık kitepterge işenü, ahiret jaşoosuna işenü, andan soň ar bir adamdın tağdırı bar ekendigine işenü bul İslam dininin negizgi işenimleri bolup eseptelet. Emi kalimayı tevhid jana kalimayı şahadatta aytıp koyu jetiştüübü degen bir mesele bar. Biz murunku sabahta aytpadık bile İslam dinine canı girgen adam birinci bolup kalime-i tevhid başkaça aytkanda la ilahe illallah Muhammedur Resulullah eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh degen sözde aytuu menen musulman bolgon bolot. A birok uşul ekoonu ile aytıp koyup men musulman boldum dep başka nerselerde kılbay koyu bolobu bolboy bulunan uşul meseleni kıskaça karak kurelim. Мурунку сабактарыбызда да айтылгандай, калимаи тавхид жана калимаи шахадат мусулман болуунун биринчи гана шарты. Башкача айтканда, ислам дининин эшигин мына ушул эки калима ачат десек туура болот. Бирок, динди толук кандуу кабыл алуу үчүн жана ишеним толукталуусу үчүн жогорудагы Аллага иман, периштелерге иман, kitaplarga iman, paygambarlarga iman, ahiretke iman jana tagdirga imandı dagı kabuldoo ar bir musulmandın şart musulmanga şart bolup esептелет. İman işenim başkaça aytkanda bir bütün bolup esептелет. Al başka bir kança bölükke bölünbөйт. Bul emne degeni misalı men Allah'a işenem birok ıyık kitaplarga işenbeyim. Мен ыйык китептерге иман келтиремин, бирок ахирет жашоосуна ишенбейм, анткени ал мен үчүн мүмкүн эместей көрүнүп жатат деп айтуу туура эмес жана мындай ишенимдеги адам мусулман боло албайт, урматтуу окуучулар. Эмнеге? Анткени Аллага ишенген адам автоматтык түрдө ыйык китептерге, пайгамбарларга, периштелерге, ахирет күнүнө, тагдырга да ишенет. Булардын баары бири-бирин бекемдеп турган нерселер. Ошондуктан La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh degen iki kalimanı айткан соң мына ушул ишеним негиздериндеги кабыл кылуу ар бир мусулмандын милдети ар бир мусулманга шарт болуп эсептелет. Мен Аллага ишенем бирок ахирет күнүнө ишенбейм деген сөз бул туура эмес. Анткени Аллах Таалага ишенген адам автоматтык түрдө ахирет күнүнө да ишениши керек. Анткени ошол Аллах Таала өзүнүн пайгамбарларынын жардамында ыйык китептерин жөнөтүп, мына ошол ыйык китепте ахирет жашоосу болорун, бул дүйнөдө ар кылынган ар бир кыймыл аракеттин, ар бир сооп иштин, ар бир күнөө иштин кайтарымы болорун, ахиретте болорун айтат. Ошондуктан ахиретке ишенүү бул эң негизги милдетибиз, эң негизги шарт деп эсептелинет. Бул сабак ушун менен аяктайт, урматтуу окуучулар. Кийинки бөлүмдөрдө болсо жогорудагы Аллага ишенимдин, пайгамбарларга ишенимдин,
kitaplarga işenimdin, periştelerge işenimdin, ahiretge işenimdin, jana tağdırga işenimdin detalların giyinki temalarda geniri ar birine toxtolobuz. Gömül burganınızlar üçün çoğun rahmat.